Азыркы тапта кыргыз-казак чекарасындагы ак тилек көзөмөлү өткөрүү жайында унаалардын узун кезегин көрүүгө болот. Мындай көрүнүш 19 мартта башталган. Чекарада товар алып бараткан ар бир транспортту кыр текшерилип жаткандыктан коңшу өлкөгө өтүү убактысы узарып, этеги көрүнбөгөн узун кезек жаралды. Түзүлгөн кырдаалга байланыштуу экономика министрлиги казак тараптан көрүлгөн кошумча көзөмөл Евразия экономикалык биримдигинин укуктук ченемдерин бузуу болуп саналат. Товарларды жүгүртүү эркиндигин ЕАЭ бирдиктүү рыногунун негизги иштөө принциптерин чектейт деп эсептейт. Ситуация крайне неприятная. Чекарадагы абалга 19 марттан бери мониторинг жүргүзүп жатабыз. Чекарадан товар алып бараткан ар бир транспорт тыкыр текшерилип жатат. Мындай аракеттер көмүскө бажы көзөмөлүн жүргүзүү болуп саналат. Түпкүлүгүндө биримдиктин ченемдерине каршы келет. Ошондой эле ЕАЭП жөнүндөгү келишимдин 25-чи беренесинин ЕАЭП ички рыногунда товарлардын эркин кыймылын камсыздоо бөлүгүндөгү жобосун бузат. Экономика министрлиги жүргүзгөн мониторингке караганда ушул тапта аталган өткөрүү пунктунда 250 ашуун жүк ташуучу унаа кезекте турат. Ал эми Казакстандын финансы министрлигинин маалыматына ылайык, чекарада эл аралык товардык транспорттук коштомо кагаз же эсептик фактура, унаалардын техникалык паспорту жана чекарадан өтүү талону сыяктуу документтер текшерилүүдө. Я думаю, это фактически дискредитация сама. Унаалардын токтоп турганына байланыштуу товар ташуучулар финансылык чыгым тартып, өнөктөштөрү алдында келишимин аткара албай калып жатышат. Бул өлкөнүн экономикалык активдүүлүгүн төмөндөтөт. Казак тараптын тиешелүү органдары менен болгон сүйлөшүүлөрдө алар жөнгө салууга аракет көрүп жатабыз дегенине карабастан, маселе дагы эле чечилбей жатат. Биз кырдаалды тынымсыз көзөмөлдөп мониторинг жүргүзүп жатабыз. Ак тилек көзөмөл өткөрүү жайында 250 ашык унаа турат. Кырдаалды жөнгө салуу үчүн чечимдерди кабыл алышыбыз керек. Мындан улам өкмөткө Евразия экономика комиссиясынын коллегия мүчөлөрүн чекарадагы кырдаал боюнча консультацияларды өткөрүүгө чакыртууну сунуштап жатабыз. Мындай кырдаал кыргыз-казак чекарасында биринчи жолу жаралган жок. Кезегин күн санап күткөн айдоочулар эгер мөөнөттөн кечигип калса чыгымга учурап иш аракеттери текке кетерин айтышат. Если так будет продолжаться, я думаю, спад товара будет у нас. И, соответственно, у нас работы меньше будет. Заезжает и обратно выезжает. Стоим, сказали копать, копаем, сказали лежать, лежим. Казакстан аркылуу биздин өлкөдөн Туркия, Россия өңдүү мамлекеттерге ар кандай товарлар экспортталат. Чекарадагы кырдаал улана берсе өлкөнүн экономикасы жапа чегет. Ошондуктан Кыргызстанга келтирилген чыгымдарды кайтарып алууну талап кылышыбыз керек деген ойдо. Эксперт Денис Бирдаков карманат. Кыргызстан дүйнөлүк соода уюмуна мүчө. Ошол эле кезде Казакстан. Андыктан биз толук кандуу экономикага келип жаткан чыгымдарды талап кылганга укуктуубуз. Кыргыз-казак чекарасында түзүлгөн кырдаал туура эмес көрүнүш. Кыргызстан ЕАЭПке кирип жатканда уюмдун мүчөсү болгон мамлекеттер менен кеңири эркин соода кылабыз деп сүйлөшкөнбүз. У нас есть значительные механизмы влияния. Буга байланыштуу экономика министрлиги кыргыз-казак чекарасындагы абал боюнча кеңешүү үчүн Евразия экономикалык комиссиясынын министрлерин чакыртууну демилгелеп жатат. Учурда кырдаалды жөнгө салуу аракеттери көрүлүүдө. Сүйүнай Тагаева, Бактыбек Маматсаев, Пирамида.